Россиянын президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга сапарына жана көз каранды эмес мамлекеттер шериктештигинин саммитине байланыштуу 12-13 октябрь күндөрү Бишкекте жана Чүй облусунун айрым аймактарында коопсуздук чаралары күчөтүлүп, жолдор убактылуу жабылып турат. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча жолдор Манас аэропортунан Алар-Чаар резиденциясына чейин улам жабылып турат. Мындан тышкары Россиянын президенти Владимир Путин Кантага авиабазага жана Атабейитке барат. КМШ саммитинде уюмга мүчө өлкөлөрдүн соода экономикалык, маданий, гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташтыгын кеңейтүү жана чыңдоо боюнча чечимдер кабыл алынат. Путиндин сапарынын алкагында эки өлкө ортосундагы актуалдуу маселелер жана кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүү талкууланарын президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азимбакиев билдирген. КМШ уюмуна бүгүнкү күндө Кыргызстан, Азербайджан, Армения, Беларусь, Казахстан, Молдова, Россия, Тажикстан, Түркменстан жана Өзбекстан кирет. Евробиримдик Кыргызстандын билим берүү тармагына гранттык негизде 7 миллион евро которду. Бул тууралуу финансы министрлигинен кабарлашты. Бул каражат Евробиримдик 2023-2026 жылдар аралыгындагы Кыргызстанда билим берүүнү өнүктүрүү стратегиясын ишке ашыруу үчүн бөлүнгөн 27 миллион евронун бир бөлүгү. Программа билим берүүнүн сапатын жана окуучулардын баалоо системасын жакшыртуу, гендердик теңчиликти, көп тилдүү билим берүүнү илгерилетүү, мамлекеттик каржыны башкарууну жакшыртуу боюнча чараларды көмөк көрсөтөт. Финанс министрлиги бул транштан түшкөн каражатты окуу китептерин сатып алууга жана бардык мектептерде интернет менен камсыз кылууга жумшоону пландоодо. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Facebook баракчасына билдирүү жазып, бизнесмендерге, чет өлкөлүк инвесторлорго, ресторан базарлардын ээлерине жана соодагерлерге кайрылды. Кимде ким кылмыш дүйнөсүнүн мүчөлөрүнө акча берип жүргөн болсо, мындан ары токтоткула. Эгер дагы деле каржылоону уланта турган болсоңор, силер да жооп берип каласыңар. Криминалдар буга чейин көптөгөн бизнестерден, бизнесмендерден, керек болсо инвесторлордон акча алып жүргөндөрү, бирөөлөрдүн мүлктөрүн тартып алгандар аныкталып жатат. Кимде ким буга чейин жабыркаган болсоңор УКМКга кайрылгыла. Эми баарыңарга эскертебиз, мындан ары крим чөйрөсүнө бергендерди да, крим чөйрөсүмүн деп барып кимдир бирөөлөрдү коркутуп акча алгандарды да жазалайбыз. Мындан ары Кыргызстанда крим чөйрөсү, крим кассасы деген болбойт деп жазган Ташиев. Эске салсак, 4 октябрда Кыргызстанда крим дүйнөсүнүн анабашы болгон Камчы Көлбаев атайы операция учурунда жок кылынган. Камчы Көлбаев менен байланышта болгон 40'tan ашуун адам кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү катары кармалгандыгын, ага тийиштүү делген жалпы наркы 1 миллиард долларлык активдер камакка алынгандыгын бүгүн 9 октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирди. Мекеме 2008 жылдан бери Көлбаев криминалдык империя түзүп келгендигин, кармалган адамдар анын жетекчилиги менен опуз алуу жана рейдерлик аркылуу мүлк жана активдерди мыйзамдаштырып, башка да кылмыштарды жасап келишкендигин, мыйзамсыз байуу жана саясатка кийлигишүү болгонун, таза бизнеске жамынып, таза иштеген ишкерлердин эсебинен өзүнө караштуу бизнес структураларды түзүп жүргөндүгүн маалымдады. УКМК билдиргендей, Көлбаевдин жана анын туугандарынын, жакындарынын мыйзамсыз активдердин катарында 850 кыймылсыз мүлк бар. Өзгөчөлөнгөн кымбат үйлөр, коттедждер, элиталык клуб үйлөрү, курулуп жаткан имараттардагы көптөгөн батирлер, эс алуу борборлору, пансионаттар, ресторандар, жер тилкелери, ат сарайлар, аңчылык жерлер, 60'tan ашык кымбат баалуу люкс үлгүдөгү автоуна зер буюмдар бар. Атайы кызмат мамлекеттин жана ишкерлердин менчигинен мыйзамсыз чыгарылып кеткен мүлктү ээлерине кайтарып берүү иштерин жүргүзөрүн, алардын бири курулуп жаткан 700 батирлүү эки объект экендигин кабарлады. Алдын ала эсептөөлөр боюнча Көлбаевдин мыйзамсыз жол менен ээлик кылган активдеринин жалпы наркы 1 миллиард доллар деп бааланып жаткандыгын билдирген УКМК, бул алгачкы гана жыйынтык экендигин, издөө иштери эми Кыргызстандан тышкары Орусия, Казакстан, Грузия, Түркия, Бириккен Араб Эмираты жана Япония өлкөлөрүндө да улана ары айтылды. Бүгүн 9 октябрда Жогорку Кеңеште аялдардын, балдардын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кеңештин кезектеги жыйыны өттү. Жогорку Кеңештин депутаты Динара Ашымованын айтымында тегерек стол зомбулуктун эмне себептен көбөйүп жаткандыгы, ага каршы күрөштү кантип жүргүзүү керек деген маселелердин айланасында уюштурулду. Селекцияда болгон мынау аябай коркунучтуу, жүрөгү учурган, жаман окуя болбодубу, ошолордун туугандарына, сенин туугандарын атайын чакырдык. Ушул жерде карап, ушул жерде бир чоң чечимдерге келели деп чечтик. Биринчиден вообще эле негизи Кыргызстанда зомбулук эмнеге көбөйүп атат, эмне кылышыбыз керекпиз депчи. Азыр мен соцкомитетте өзүмдүн мыйзам долбоорумду азыр айтып колдоо таап чыктым.
Андан сырткары биз коомдо эмне иш кылышыбыз керек? Анан бул селекция боюнча өзүнчө карап туруп, органдар кайсы тараптан? Тиешелүү органдар, соц тармакта органдар, пробация кайсы тараптан, милиция кайсы тараптан, прокуратура, сот эмнеге бир кыз ушул ушунчалык деңгээлге жетип калдыча? Kaça arız yazdan bolsa dağı, şunday bir ceman okuyaga duşat oldu. Biz ayağına çıkıp gerekli şu rezolüsiya mevlut gerekli organlarga şunday talaplarını koyuldu deyip atabız. Жогорку кеңештин депутаттары укук коргоо органдарынын өкүлдөрү гендердик теңчилик боюнча эксперттер катышкан жыйында жабырлануучу Аселдин бир тууган агасы карындашынын укугу корголбой калгандыгына токтолду. Биринчиден ушу биздин сот системасына аябай нааразыбыз. Элде деле ушундай понятие болуп калганда биздин сот система бул жөн эле аукцион депчи. Кимдин акчасы көп ошо депутат депчи. Ошондой эле да бияктачы. Анан кийин бияқта дагы көп мен карындашымдын укуктары корголбой калганда эмне үчүн тайжем мен аябай согласиймин да. Ошо зөөкүрдү эки жолу насилие кылып атат. Насильственное действие. Ошо экини кайта мындай чыгарып коюп атат да. Эмне так каралбайт ошолорун бүтчү. Бияктан жөн эле бияктан пробация бул жөн эле эмеге берип атат да. Жол берип атат да бул коррупциягачы. Коррупцияга жол берип атат. Я думаю, что ушу пробация ушу эки насильниктерге, педофилдерге колдонбош керек да. İçki İşler Ministerliğinin Koomduk Koopsuzduk Kızmatının bölüm başçısı Taalay Alijanov, ayaldardın okuğu boyunca atayı mobildik tirkeme iştelip çıkkandığın bildirdi. Akıttı şu seleksiya boyunca İçki İşler Ministerliğinin İçki İlkte Kızmatı var. Uşu Toran'ın nazı İlkte Kızmatı İlkte Cüro'da. Nacak Narada Kütük olan. Uşu Cepe Yener Bizden Kızmatı Kerlerden Uşu Rızlara Kötkın Uçuz Koylordun. Çok geçerli karalat, bu sırada kanday işler yürüdüm, gayette mizam uzman kontrol verirken. Ya bu sırada daha kısa çay tüketen isterken, şu küçük işler ministerliğe, şu hayalda kacana kızlarla tez aranın içinde cerdan bir yorum maksatında hazır. Kadesi mantık tirkemesin bir kısmı tavır. Yusuf kulağımız boyunca şu bizim kanalına çeyin bir kısmı tavır. Bu cönü böyle üstünde telefonla sıkaca dediler. Kırpılacağın alıp gelip, azır kokuşa 102'ye zıvan etişip, kanlılarını ayıp, eğer basıp koyulması o şirketlerinde turgan diye bilinle, bizden yakın aradakı kaybol, üstü, azı patrında koz, o şirket satın 5 yıl geçirmeyi bu vakitte gelip tez yanalım verişe. Eske salsak, 20 sentyabrda Selek sayılında köp kabattuu üylөрдүн биринде 36 жаштагы келин бычактан алган жараттары менен ооруканага жеткирилген. Чектүү катар 39 жаштагы мурдагы жолдошу денеге оор залал келтирүү беренеси боюнча козголгон иштин алкагында камакка алынган. Келиндин кулак мурду кесилгени маалымдалган. Ага 8 сааттык операция жасалып, учурда ал Бишкектеги ооруканалардын биринде медиктердин көзөмөлүндө жатат.